Ассаламу алейкум, Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар! Биз мурдагы сабактарыбызда эркектер үйлөнүүдө кандай жар тандоо керек деп жигиттерге сабак өткөнбүз, шариаттан кеңештерди бергенбиз. Мына ошондо көпчүлүктөн мына ушундай суроо келди: аялдар турмушка чыкканда кандай күйөө тандаш керек? Кыздарды турмушка берүүдө кандай күйөө тандаш керек? Аял кишилер өмүр жолдош тандоодо эркектердин кандай сыпаттарына карап, анан турмушка чыгуусу керек деп аябай көптөгөн суроолор келди. Бул суроого колдон келишинче жоопту кыскача жана жеткиликтүү айтканга аракет кылабыз. Акырына чейин биз менен болуңуздар, урматтуу бир туугандар. Улуу аалымдардан болгон Абдуллах ибн Мубарактын атасы Мубарак жаш кезинде кул болчу. Ал кызматчы кул болуп жүргөн кезинде андан кожоюну: «Эй, Мубарак, кандай деп ойлойсуң, кызымды мына келип аткан жуучулардын кимисине берсем?» – деп оюн сурайт. Мубарактын кожоюнунун кызын сурап келген жуучулар күн сайын келет эле. Ошондо Мубарак мындайча кеңешин айткан экен: «Ислам келгенге чейинки жахилият учурунда, караңгылык доордо адамдар кыздарын ата тегине карап турмушка берчү. Ата теги жакшы болсо, ошого карап турмушка берчү. Жөөттөр болсо, еврейлер үйлөнгөндө мал мүлкүнө, байлыгына карашат эле. А христиандар болсо сулуулугуна көбүрөөк көңүл бурушат. Ал эми биздин мусулман үммөтүндө динди карманганына жана кулк мүнөзүнө карап турмушка берүү керек», – деп Абдуллах ибн Мубарактын атасы Мубарак ушундайча акыл кеңештерин берет. Эже карындаштарга айтарыбыз: турмушка чыгаарда еврей жөөттөр сыяктуу болуп, болочок күйөөнүн байлыгына же мансабына эле карай бербестен, мусулмандардай болуп, эң башкысы болочок күйөөнүн кулк мүнөзүнө, ыйманына, динди карманганына карап турмушка чыгыңыздар. Анткени Аллахка баш ийбеген, Аллахтан коркпогон адам эч качан пенденин акысына кыянат кылуудан коркпойт. Аллахтын буйругун аткарбаган, аманатка кыянат кылган бузуку адамдан пенденин аманатын так сактайт деп үмүт кылуу накта акылсыздык. Ыймансыз эркекке турмушка чыкпа. Аллахтын алдындагы милдеттерине кайдыгер караган адам сенин алдыңдагы милдеттериңе да кайдыгер карайт. Ээсин тааныбаган итке баары бир дегендей эле, жаратуучусун тааныбаган, Аллахты тааныбаган адам, Аллахка баш ийбеген динсиз эркек эч бир ишке жоопкерчиликтүү болбойт. Аллахка баш ийбегендер нафсисине баш ийет жана шайтанга баш ийет. Адам же Аллахка баш ийет, же шайтанга жана нафсисине баш ийет. Ошондуктан баарыбызды жараткан, бизге ырыскы берген, жашоо берген, дем берген Аллахтын өкүм буйруктарына моюн суналы жана Аллахтан корккондор менен гана жакын жүрөлү. Аллахка баш ийбегендерден мүмкүн болушунча алыстайлы. Кимде ким Аллах айткандай жар тандап, Аллах буйругандай жашаса, анда ал адам сөзсүз бактылуу болот. Аллах Таала ыйык Куранда өз сөзүндө айтып, бизге сүйүнчүлөгөн: «Кимде ким менин туура жолумда ээрчисе, алар үчүн коркунуч жок жана алар эч кайгырышпайт». Башкача айтканда, бактылуу болушат. Бакара сүрөсү, 38-аят. Урматтуу турмушка аттанып жаткан эже карындаштар, жаштардын оюндагыдай жашоо жалаң эле романтика менен коштолбойт. Турмуш өзү айтып тургандай эле турмуш. Турмуштун баштапкы учуру баардык эле үй бүлөлөрдө ширин болушу мүмкүн. Ушул баштапкы учурду гана карап, келечекте да ушундай болот, абал дал ушундайча түз кетет деп божомолдобоңуздар. Кооз сүйлөгөндү эле жакшы деп баалап, ыйманына карабай болочок күйөөнү татыксызын тандап алуу анык шалакылык, шашкандык болот. Урматтуу эже карындаштар, бул туура эмес. Үй бүлөлүк жашоонун баштапкы учуру бүткөн соң, артынан татаалдыктар башталат. Анткени бул дүйнө сыноо. Баарыбызга маалым болгондой эле, кээде үй бүлөдө келишпестиктер болгон кезде болочок күйөөңдө эч болбогондо адилеттүүлүк, Кудайдан корккондук сыпаты калышы зарыл. Мындай сыпаттагы адамдарды турмушка чыгаардан алдын тандап албасаң, бул сыпаттар кийин казан кагылышканда пайда болуп калбайт. Айрыкча сыноо дүйнөнүн өйдө төмөнүнө туш болгон кезде динсиз күйөөң шыр эле Кудайдан коркуп, адилеттүү, ыймандуу болуп кетпейт. Аллахка ыйман келтирген чыныгы мусулман эркек аялын сүйбөй калган болсо, ага мээримдүү болот. Сыйлай албаса, анда адилеттүү болот, зулумдук кылбайт. Аялына зыян берүүдөн анын ыйманы тосот. Үй бүлөсүнүн акысын бербей коюп, күнөөкөр болуудан этият болот. Аллах алдында жооп берип калуудан коркот. Бул дүйнө сыноо майданы. Ошол себептүү үй бүлөлүк жашоону жомоктогудай элестетпеш керек. Келечектеги күйөөң кинодогудай эле аягында дайым эле жакшы болуп, бактылуу болуп аягына жетип калбайт. Турмуш сен каалагандай жыргал боло бербейт. Сыноо дүйнө деп айтып атабыз го. Сага үйлөнөм деп келген жигит акча таба алат экен, колунда бар экен деп эле шашып, динине карабай койбогула. Азыр кеңчилдик заманда жашап жатабыз. Иштеп акча табуу баардык эле эркектин колунан келет. Бирок алсыз аялдарды сыйлап, барктап алуу, Аллах Таала айткандай алардын акысын, укуктарын толук түрдө берүү баардык эле эркектердин колунан келе бербейт. Колундагы акчасы эле эмес, мээсиндеги акылы, жүрөгүндөгү ыйманы, кулк мүнөзү болуш керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам аялдарга болочок күйөөңдүн ыйманына, кулк мүнөзүнө кара деп осуят кылган. Эгерде силерге дини жана кулк мүнөзүнөн ыраазы болгон бир адам силерге куда түшүп келсе, анда ага кызыңарды турмушка бергиле деген. Бул жерде кулк мүнөз жана ыйманды баса белгилеп айткан пайгамбарыбыз. Аллах Таала ыйык Куранда айткан: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Эркек болобу, аял болобу, кимде ким ыймандуу болуп, жакшы иштерди кылса, анда биз ага сөзсүз жакшы жашоону беребиз, бактылуу кылабыз деген. Нахл сүрөсү, 97-аят. Ошондой эле ата энелер, аталар, кыздарыңарды турмушка берүүнү өтө жеңил көрбөңүздөр. Ыймансызга кызыңды турмушка бергениң карышкырга кой кайтарткандай эле болот. Атанын эң негизги аталык милдеттеринин бири — кызы бойго жетсе, аны татыктуу, ыйман келтирген инсанга узатуу. Мен да кыздуу болгом, аталык сезимди сезип туруп айтып жатамын. Аллах сага көзүңдүн кареги кылып берген кызыңды Аллахтан корккон, ыймандуу адамга гана аманат кылып бергин. Мансабы же байлыгына кызыгып, кызыңды ыймансызга тапшырууң Аллахтын алдында сурала турган чоң күнөөлөрдөн. Буга сак болойлу, урматтуу бир туугандар. Анткени шариятта эскертилди: кыз узатууда эң биринчи ыйманына кароо керек. Динди карманган болсо, андан кийин башка сыпаттарына караса болот. Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өз сөзүндө айткан: О аталар, эгерде силер динине жана кулк мүнөзүнө ыраазы болгон бир адам силерге куда түшүп келсе, кызыңды сурап келсе, анда ага кызыңарды турмушка бергиле. А эгер силер мындай кылбасаңар, анда жер бетинде фитна күчөп, бузукулук жайылат. Сунан ат Тирмизи. Келиңиздер, пайгамбарыбыздын осуятын аткаралы. Кыздарыбызды узатууда алгач ыйманына, кулк мүнөзүнө, динди кармануусуна карайлы. Андан кийин башка сыпаттарына, байлыгына, колдон иш келишине, башка нерселерине карап тандасак болот. Дүйнөдөгү бүткүл акылдуулардын акылын топтоп, бир жайга алып келгенде, алардын акылы тең келбеген. Дүйнөдөгү эң акылдуу, ишенимдүү, бүткүл мусулмандардын атасы жана Аллахтын жиберген элчиси пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге кыз узатуудагы эң негизги эрежелерди үйрөтүп, ыйманына жана кулк мүнөзүнө карагыла деп осуят кылып кеткен. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.